Султан Раев. Профессор Шукшин Манас. Аңгеме. Ирсалаттын денеси күндөн күнгө оорлошуп, боюндагы баланын айы да жакындап калды. 2-3 күндүн ары берисинде толгоосу кармап, көз жарып калышы да ажеп эмес. Күнү жакындаган сайын акыркы экзаменин ойлосо, ичкени ирим, жегени желим. Төрөттөн да ошо акыркы экзаменин жөндөп алса, көңүлү жайланып бейкам жүрмөк эле. Айы жетип, капыс толгоосу кармап калса болду да. Шуга дейре аракеттенип чуркап жүрүп, кош кат болсо да анысына карабай эл катары тарткан убарасы бөөдө акталбай, бүт баары кумга түкүргөндөй эле болбойбу? Шундан Кудай сактасын, эптеп эле акыркысынан өтүп кетсе болгону. Стипендияга да илешип алар эле. Күйөөсү экөө жаңыдан турмуш баштап, кыйналып кысталып, эптеп септеп дегендей оокатын кылдыратып жатканда, анын стипендиясы да бир чекесин жылытмак буларды. А деле акча. Бирдемкеге жарай чыгар. Ирсалат жаштайынан оокатка тирек, астейдил жан, шондобу азыркы түйшүгүнө да кайыл. Акыркысынан эптеп өтүп алсам дегенде, Ирсалаттын көзү төрт. Экөөнүн күнү ошо 40 сомго эле түшүп калгандай, Ирсалат итабар ташпиш тартты. Кантсе да анын стипендиясы булардын чөнтөгүн тешип кетмекпи? Ансыз деле ай өткөрбөй, мобу куштун уясындай ижаранын кожойкесине 40 сомдон нак санап беришип, өгүз өлбө, араба сынба деп жүргөндө анча акчаны ким бермек буларга? Буну да Ирсалат эсепчотко өткөрүп, бейбак эле болжоп койгон. Аны бу делдеген топчу мурун күйөөсүнүн билмеги кайда? Ныпын билбей так ургур. Буга окшогон ойго ала барман күйөөсү баш оорутуп койбойт. Кудай урбадыбы? Аман эсен бошонуп алса, ымыркайдын деле абусуна жарап калгысы бардыр. Күйөөсүнүн эсине мындай акыл жуук болмогу качан? Ага айтчу болсо барбы, анысы супарасы кургак болгону менен дымагы күч, жеткен намысчыл. Эки башты бакканга менин деле маянам жетет. Аны коюп эсен аман төрөп алчы деп опуза сөзүнүн күчүнө апыраңдап алмагы турган иш. Башкасы башка. Күйөөсүнүн карактерин Ирсалат өзүнүн беш манжасындай билет го. Канткен менен күйөөсү түзүк, ичи таза, кири жок жигит. Шонусу Ирсалатка жагат. Болгон күнөөсү көп сүйлөйт, мамадааны байкуш. Сүйлөөчү болсо Ирсалаттын эки кулагын тең кагып алат бабырап. Билбеген, кызыкпаган эчтемкеси жок. Айрыкча спорт колуна тийсе болду. Алдындагы ашын карабай бак-бак үн чыгарып окуп кирет дейсиң. Эми Кудай бетин салбасын. Биздикилер утулса барбы, тамам дей бер. Ирсалаттын бышырган тамагы ошо күнү желбей калат. Түн бою уктабай тамекинин оозу айрылганча тартып чыгат. Спорт эле дейсиңби? Саясаттан түшчү болсо, телевизордон айтканың, гезитке жазганың бир теңге. Күйөөсү өзүнчө эле чоң саясатчы. Гезиттен каерде окубасын, аны картадан издеп тапмайын, жаны жай албайт. Аны өзү эле окуп тим болсо да бир жөн деңиз. Сөзсүз Ирсалатка көрсөтүш керек. Ошондон бу Ирсалат да дүйнөнүн түгөл жаңылыгынан дайыма кулактар. Күйөөсүнүн берген пайдасы ушул. Ирсалат эртең акыркы экзаменин берет. Буга дейре 4 сабагынан жүгүрүп жүрүп тапшырып алды. Алган баалары да түзүк, 4төн кем эмес. Буюрса стипендияга да илешмек болду. Канткени менен бул сапар окутуучулар да Ирсалатка пейилин кең салып, оозунан сөзү чыга электе коер баасын коюп, төрөт алдында кыйналбасын дегенчелик кылды. Сөздүн ырасы, Ирсалат төрөттөн астей коркподу. Аны элдин баары эле көз жарып жатпайбы? Ошондон бир бале болушса болмок эле деген сөзгө көңүл жубатып, жаман ойдон алакты кылат. Кудайга шүгүр, ал тааныгандын баары эле кабагым кашым дебей төрөп атыр. Миңдин бири болор аделе. Өзү Кудай деген жан эмеспи? Куру десе коңшу ижарада турган студент баланын ийнеликтей аялы деле төрөп алып дүмбүлдөй баласын көтөрүп жүрбөйбү алдейлеп. Шончолук бардыр Ирсалат. Чыдайт, чыдар ал деле. Анан калса ага апасы да накан да бежиреп калчу. Менин төрөтүм жеңил деп апасын тартса жаман болбос. Жанагы ийнеликтей болгон келин да төрөттүн жол жобосун Ирсалаттын кулагына кумдай куйду. Эртели кеч сүйлөшүп калса эле болду. Төрөттөн башканы сүйлөшпөйт. А деле дейсиңби? Ушу өзү турган ижаранын кожойкеси да кирсе чыкса үч баласын кандай төрөп, кандай койгондугун айта берип, сөзү түгөнбөй калат. Кожойке кемпирдин ошо үч уулу тең түндүк жака акча тапканы кеткен имиш. Ирсалат кемпирдин балдарын бир да жолу көрө элек, аларды кемпирдин гана оозунан эшитип жүрөт. Бир уулу түрмөдө дешет, аны кемпир жашырып айтпайт, буну береги коңшулар айткан ага. Калган экөө түндүк жакта токой кыйып жүрөт дейт. Алар кемпирге акча эмес, кат жазыша элек. Ошондон бу ар айдын 15инде таң аттырбай акча доолап калат. Түн ортосу эбак ооп кетсе да, ижарадан чыккан жарыктын көзү өчпөдү бүгүн. Анын да жөнү бар: эртең Ирсалат акыркы экзаменин бериш керек. Эртеңки экзамени элдик оозеки чыгармачылык сабагынан. Ирсалатка бул сабак оңой сезилет ого эле, бирок бирдемке айтайын деп акыл бештесе, оозунан сөзү качып, эчтеңке эсине келбейт. Билип эле турган өңдөнөт, айта келсе эле кудай акы, үн жок, сөз жок. Күйөөсү жана эле Ирсалатка: «Ушу сабаңды заводдо иштесем да, көзүмдү жумуп тапшырып берем, оп оңой экен, өлөйүн эгер калп айтсам», – деп карганып да алган. «Чын, чын айтам, мана Семетей, Сейтек, Кожо жаш, Курманбек дегендериңди окубай эле семичкедей чакса болот. Неден коркосуң, неден? Биздин айылда көзү көр манасчы бар эле. Манас айтса барбы, таң аткыча оозу талыбайт. Колуна китеп карматып койсоң болду, айта берет, айта берет. Бир сапар эл чогулган жерде манас айтыңыз десек, түк айтпай койду кашайып. Ошондо бирөө: „Э, бу акемин колуна китеп бербесеңер, асты көрдү айтпайт, китеп бергиле“, – деди. Менин анатомия китебиме карматышкан ошондо. Кызык деп ушуну айт. Таң аткыча айтты го, оозу айрылганча айтты. Угуп эле тургуң келет эми. Ошо көр манасчыны биздин айылдык шыргыйдай болгон упузун жазуучу повесть кылып жазыптыр, билдиңби? А сен болсо Манасты билбейм деп коркуп отурасың. Коркпо», – деп кабат кабат кайрат сөз айтып, Ирсалатты чыйратмакка түзүк эле бакылдап алган. Азыр болсо күйөөсү кыргый алчу куштан бетер столго отуруп, керебет үстүндө кыңкая жаткан Ирсалатка килтейген Манасты окуп жатат. Күйөөсүнүн кебетеси кудум эле өзү айткан манасчыдай түр салат, дембе дем чыйрала калып, үн кыратын келтирип, Манасты окуп кирди. «Эбин чагын журт күтүп, эл көрө элек экенбиз, эрегишип урушуп, эр көрө элек экенбиз, ала мөңгү тоо ашып, тоо көрө элек экенбиз». Ирсалат Манасты өзү эмес, бирөө окуса да жакшы түшүнбөй турган. Эки курдай окуп көрүп, баш аягы жок карандай эле ыр экен, ырга түшүнбөйм деп китепти жапканда күйөөсү: «Эке, окугуң келбесе, мага бер, мен окуйн, а сен болсо кулак салып угуп тур, макулбу? Ошондо мээңе бирдемке кирер акыр», – деп китепти алган. Күйөөсү байкуш таң азандан кечки күнгө дейре жаны тынбай иш кылганы аз келгенсип, кечкисин болсо момунтип келинчегинин сабагына колунан келген көмөгүн берет. Ирсалаттын айы жакындашып калгандан бери отпускесин алып, эртели кеч аялынын көзүн карап, жумуштарын мизилдете аткарып берет. Дүкөнгө да, сууга да, туздалган бадыраң үчүн базарга өзү чуркайт. Келинчеги кийинки күндөрү туздалган бадыраңдан башка оокат жебей калды. Бадыраңы жок болсо, бүттү дей бер, көрбөгөн күнүн көрсөтөт. Туздалган бадыраңын сабакка барабы, доктурга барабы, кайда барбасын, эч сумкесинен түшүрбөйт. Меш жагып, гүл чыгарып, айтор байкуш оту менен кирип, гүлү менен чыгат. Иши кылып, бул жагынан Ирсалатка куп жагат күйөөсү. Күн алыс какшанган сөз эле бу. «Эй, кемпир!» – ал Ирсалатка ушинтип кайрылат. Бир жолу айылдан апасы келсе да, анын көзүнчө көнгөн адаты кылып, байкабастан: «Эй, кемпир!» – деп жиберген. Муну уккан апасы: «Жаш эле туруп ушинткениң жарашпайт, уулум. Кой мунуңду тышта, а сөздү бизге окшогон кексе адамдар айтсын, андан көрө аттан эле айтып жүрчү», – деген. Өз сөзүнө оозу күйүп калса да, тилине ушул сөздү желимдеп алганбы, күйөөсү апасы айылга кеткиче ашык кеми жок үч төрт жолу байкабастан айтып да алды. Кашайып Ирсалат көз ымдаса да, чымчысы да болбой эле эсине жара чыгып: «Эй, кемпир!» – деп алат да, оозун шап басып, жаш баладай уялганынан тилин бултайтып чыгара калат. Башка сөзгө көнө албай койду такыр. «Мен сага уул заказ кылгам, уул төрөйсүң, билдиңби?» – деп айтканын айткан. Бул сөздөн тажабай, эртели кеч Ирсалаттын эсине салат. Түн ортосу эба кооп кетсе да, булардын ижарасынан чыккан жарыктын көзү өчпөдү бүгүн. Куштун уясындай болгон ижарадагы мештин оту дуулдап, үй аябай ысып чыкты. Ысыкка чекесинен тер атып чыккан күйөөсү кыраатына келтире окуп жатты Манасты. Үйдүн ысыгына чыдабай, ал жана эле майке түрсүчөн болуп алган. Анын арык тыржыйган денесинен түшкөн көлөкөсү жалаңгычтай дубал бетине жармашып, күйөөсү олдоксон кыймылдаган сайын көлөкөсү бир кызык көрүнөт. Ирсалат күйөөсүн кээде мынтип шакаба чегип калар эле: «Ушу сени анатомия сабагынан көрсөтмө курал кылып койсо барбы, арыктыгың жанда жок». Ал азыр күйөөсүн көрүп, ошо сөзүн эстеди да, бырс күлүп алды. Буну күйөөсү байкаган жок. Ал дале Манасты сая тиктеп, үнүн чыгарып бакылдап окуп атыр: «Айгайлашып, урушуп, жоо көрө элек экенбиз, ат арытып, сапардан жол көрө элек экенбиз. Арбын өрү улуу топ кол көрө элек экенбиз, ар тараптан арбыган эл көрө элек экенбиз». Ирсалат керебетке кыйшая жатып, күйөөсүнүн окуп жатканына кулак какканы менен эч нерсеге түшүнбөдү. Ага бу деле оңой менен жуук болбочудай. Эч кайдан жайдан Шукшиндин «Жашыл мукабалуу» китеби уруна калды. А китеп Ирсалаттын көңүлүн алагды кылды. Китепти барактаганда көзүнө Шукшиндин «Экзамен» деген аңгемеси түштү. Бул жазуучуну ал жакшы көргөн жери бар. Анын аңгемелерин кайра кайра окуй берип, кай бир жадында калган. Негедир ал күпүлдөп, Манасты окуп жаткан күйөөсүн Шукшиндин каармандарына окшоштура берчү. Баары кызык адамдар. Күйөөсү да ошондой кызыкчан. Өзүн алаксытмакка Эрсалат эмелеки аңгемени окуйн деди. Анан калса өзү да эртең экзамен берет. Антпесе кирпиги ылдый тартылып, уктап кетери да ажеп эмес. Жаза басып уктап калса, күйөөсү жөн коймокпу? «Эй, кемпир, ач көзүңдү! Экзаменди мен тапшырамбы же сенби? Укпайсыңбы? Мен эмне, дубалдарга окуп жатамбы?» Демек, Ирсалат аңгеменин биринчи эле сөзүн окуганда «профессор» деген сөз урунду көзүнө. Так ошондо ал эртеңки экзаменди профессор алаарын, ушу Шукшиндин аңгемесиндегидей картаң профессор алаарын эстеди. Эстеди да, бүткөн бою чыйрыга түштү. Чыйрыккан себеби, а киши аябай сүрдүү, ачуусу чукул профессор эле. Сабагынан билбей калсаң болду, окуудан чык да, келген жагыңа кете бер. Койгон баасын оңой менен оңдоп бербейт. Бул профессор биринчи сабагында эле студенттердин жүрөк үчүн сыгып алган. Ал ошондо: «Менин сабагыма өлүп калсаңар да, тирилип келесиңер. Эгер кимде ким сабак калтыра турган болсо, ал таарынбасын, өз убалы өзүнө». Мындай сөздү эч бир окутуучулардан угуп көрбөгөн студенттер чындап эле коркуп калышты. Башкасы башка, бул профессордун сабагы бир тең эле. Өлсө да, тирилип келишер эле. Баарынан да а кишинин мына бул сөзү Ирсалаттын жадында кылтей түшкөндө, денесинен ток өткөндөй дүркүрөп кетти. «Байкаштырсам, группаңардын тең жарымы кыздар экен. Көбүң күйөөгө чыккан окшойсуңар. Экзаменге келгенде эле ичиңерди төмпөйтүп келе калчу элеңер. Ага мен карабайм. А так өзүңөрдүн ишиңер. Төрөсөңөр төрөгүлө, ансыз деле балдар биздин өлкөдө аз төрөлүп атат. Мунуңар жакшы. Бирок мобу сөз эсиңерден чыкпасын: мен ичиңерге эмес, башыңарга караймын, башыңарга карайм. Балам бар эле, агай, кыйналып жүрөм дечү болбогула. Анчы болсоңор, экини балчайта коюп айдап чыгам. Билип койгула муну». Ирсалаттын кулагынан ушул сөз дагы бир ирет сыйпалап өткөндөй болду. Тим эле денесинен чыга түшчүдөй кыймылдады. Ирсалаттын ичи түйүлө түштү. «Апей!» деп ичин кармады Ирсалат. «Өлтүрөт го! Эмне болду?» деп күпүлдөп, үй менен бир болуп Манасты окуп жаткан күйөөсүнүн үнү тык үзүлдү. Эки көзүн чырактай жандырып, Ирсалатты карады. «Тынччылыкпы өзү? Ичимди тээп жатат, карасаң, эй!» деп Ирсалат дагы ичин баса кармады, кабак кашы бузулуп. «Соо эмес, карасаң, кара, карасаң». Ал сол тарабына шардай болуп түйүлгөн жерин кармады. «Мына, мобу жеримде турат». «Кана, мен деле кармап көрөйүн». Столдун үстүндө кыргый илчү куштан бетер чокчоюп отурган күйөөсү жакын келип, Ирсалаттын ичин кармады. «О, кыймылдашын. Буюрса, бүгүн эртең кемине жете элек. Ирсалат бетин тырыштырды. Доктурлар айткан мөөнөткө дагы 7 күндөй бар. Ой, тепкенин карасаң, тим эле Марадона мени тарткан го. Ой, эй, тентегин көр, уул окшойт. Күйөөсү сөзүнө сүйүндү. Чын эле уул экен. Кыз болсо ушинтет беле, уулбу? Уул болсо, оң жагында жатмак. Ирсалат сөзүн бөлдү. Бу сол жагында жатпайбы? Кыздар сол жакта жатат деген доктур да. Түү де, таш оозуңа, түкүр, сол тарабыңа түкүр. Кудум эле Ирсалат кыз төрөп койгондой адатынча апырылды. Түкүр, менин заказым уул, билдиңби? Бул сөзүңдү угузчу болбо, түү де. Түү, деп Ирсалат сол тарабына түкүрмүш этти. Үч жолу түү де, дагы эки жолу. И түү, түү. Ирсалат эки жолу сол тарабына бурулду. Антпесе күйөөсү жанды коебу, айтканга көнбөйт. Сөз бирөө, уул дедимби, уул. Өктөм сүйлөдү күйөөсү. Уул. Болду эми, ырымчыл көр, ырымчылын көр мунун. Андан көрө оку, кел, оку, эртең экзамен, ошондон өтүп алсам болгону, оку. Ирсалат керебетке кайрадан кыйшайды. Билесиңби экзаменди ким аларын? Кайдан билейин? Профессор Өмүралиев. О, деп күйөөсү оозун чормойтуп, акырын созолонто ышкырып койду. Ошо профессоруң кыргыздын баласынан Манасты уялбай кантип сурайт, а? Аны билбеген кыргыз барбы? Ирсалат күйөөсүнүн бул сөзүнө кызарып чыкты. Чын эле ал Манасты буга дейре түк окуган жан эмес. Майкечен, түрсүчөн болгон арык күйөөсү кайрадан столго отурду да, Манасты өзү жазгандай окуп кирди шатыратып. Үнү деле тирик. Бүгүн анын уктоочу түрү жок, үнү күчүндө, бапылдап окуп атыр. Аягы башын каптаган сел көрө элек экенбиз, өзөнү күйүп чубашкан өрт көрө элек экенбиз, башыбыздан ар ишти өткөрө элек экенбиз. Бул убакта кыңкыя жаткан Ирсалаттын кирпиктери ылдый тартылып, уктап кетти. Күйөөсү аны деле байкабай, үй менен бир болуп окуп атыр. Бөлүнсөң, бөрү жеп кетет, бөлүнүп калды кыргыз деп, бөлөк элге кеп кетет. Күн аркан бою көтөрүлүп калса да, куштун уясындай болгон ижарасында эки жаш жубай бут серппей уктап жатты. Сааттын шыңгыраганын экөө тең укпады. Алдырарга жаздырар болуп, Ирсалаттын экзаменден кечиккени гана жетишпей жаткан. Экзамен башталар 8дин болгону качан? Мына эми жанааракта катуу чырылдаган сааттын жебеси туп туура 10 мүнөтү кем 10ду көрсөтүп тур. Килтеге Манасты бетине жаап жаткан жаш күйөөнүн коңуругу бузулган паровоздой күшүлдөп, ушу тапта күчүнө келип, күш күш этип удаа удаа чыгат. Кудай жалгап, бир маалда Ирсалат бетине суу сепкендей ыргып турду. Көзү умаштай чачырап ачылары менен эле терезедеги саатка карады. Сааттын жебеси ушул кезде 10 саат 10 мүнөттү көрсөтүп турган. Жүрөгү шуу дей түштү. Экзамени эбак эле башталган тура. Ал батирге батпай, ары бери шашкалактап, шашып бушуп кийимин кийип, бетин сууга чайкамыш этти да, сумкесине дептерлерин, анан китебин салды. Салды да, эшикти тарс жаап чыгып кетти. Муну кызып уйкуда жаткан күйөөсү туйган да, сезген да жок. Бу жигиттин уйкусу түзүк өзү. Алар шаардын чекесиндеги чолок көчөдө жашай турган. Мына ошол чолок көчөдө Ирсалат түнкү түшкөн жаңы карды кычырата басып, аялдамага баратты. Аялдамада ите бар алыс аларга. 10 мүнөткө чукул басыш керек. Ал жерден автобуска отурса, университетке чейин жарым сааттык жол. Оңдой салып автобус келип калса, Ирсалат 11ге чейин барып калат. Экзаменге эптеп үлгүрүп калса болгону. Ушунусу акыркы эле. Кантсе да тапшырып алганы түзүк. Кээде 11ге калбай экзамендерин бере салышчу эле. Антсе Ирсалаттын иши ойрон болду де. Бүткөнү ошол. Түн жарымга дейре уктабай чыкты эле. Кара басып, сааркы ширин уйкуга алдырып койгонун карабайсыңбы? Кош кат болгондон бери уктагысы эле келет, уктагысы эле келет. Мурдалары уйкуга ушаар, мустакем эле. Турам деген убактысында шаап туруп кетчү. Эми болсо мынтип кашайган жаны кашайып отурбайбы. Бат бат басса да, аюудай майпаңдап, арымы арыбай койду. Экзамени гана мазесин алат. Корккону да ошо. Бирок бир шайтаны ага мынтип шыбырайт: «Профессор Өмүралиев болсо эле. 11ге жетпей бүтүрүп коер. Ар бирөөсүн бир сааттан сурабаса, а киши экзамен алдым дебейт. Каткан нандан кыл сууругандай байкуш студенттерди эзе берет, эзе берет. Суроосу түгөнүп бүтпөйт. Кайдагы кымгут ойлор менен келаткан Ирсалат аялдамага да жетип келди. Деги албактысы бар кыз да өзү. Көрбөйсүңбү, аялдамага келери менен автобус келип токтоду. Эл да аз экен. Автобустун бош орундугунун бирөөсүнө отурду да, бекер убакыт өткөргөндөн көрө китебине тигилип кетейин деди. Сумкесине колун салса, целлофан баштыктагы туздалган бадыраң, эки үч дептер, анан колуна китеп урунду. Алса, а китеби башка экен. Шашылыштан окуу китебин салбай, түнү өзү барактап отурган Шукшиндин китебин алган экен кашайып. Керектүү китебин үйдө калтырыптыр. Шашмалыгы бар Ирсалаттын. Аадаты мына эми өзүн осол кылды. Бир аз көз жүгүртүп алса, пайда болмок ага. Оң келип, ошо көз жүгүрткөн суроосу түшүп калса, айтар эле го бирдемке. Шукшиндин китебин барактай түшсө эле, экзамен деген аңгемеси атайлагандай ачылды. Андагы профессор деген сөз көзүнө даана көрүндү. «Бу да жаман жышаан», — деди ичинде Ирсалат. Жолу болбогон ошо. Ирсалаттын мээсине 10 ой келип, 10 ой кетет. Бушайман кылган эле экзамен. Ирсалат отурган автобус университеттин аялдамасына келип токтоду. Ал автобустан кантип түшүп, университеттин үчүнчү кабатына кантип көтөрүлгөнүн билбей, эми мына урматтуу профессор Өмүралиев экзамен алып жаткан аудиториянын эшигин ачып, пальточон эле кирип келди. Ушул тапта профессор экзаменди акыркы студенттен алып жаткан. Ал Ирсалат окуган группанын старостасу эле. Булардын старостасу дайыма экзамендин артында кирип, оңой эле 5 деген бааны ала турган. Бүгүн болсо анын соодасы жүрүшпөй жаткан кыязы. Профессор кайсы бир эпосту сурап жатыптыр. Ирсалат аудиторияга кирип келгенде, экөө тең аны таң кала карап калды. Профессор мордунун учунда турган көз айнегин өйдө көтөрүп: «Бул ким болуп кетти?» — деди. «Ким?» Старостанын көзү чанагынан чыгып, бир чети Ирсалатка нерс немедей делдее калды. «Пусуева, Пусуева». Старостанын үнү дирилдеп чыкты. «Пусуева?» Профессор таң калыштуу желкесин кошурду. «Пусуева, агай». Ирсалат сурап жаткансып өзүнүн фамилиясын кайталады. «Бир аз кечигип калдым, кечирип коюңуз». «Ха, кечиргенден да, кызым, — деди профессор сылык гана. — Могу старостаңар сизди төрөп келбей калды дебеди беле? Кыз төрөдү деген». Ал акшыя карады. «А сиз али төрөй элек турбайсызбы?» «Агай, биз төрөп калып, экзаменге келбей калды го дегенбиз. Кыздарыбыз да төрөөчү малы болуп калды дегенден мен төрөп калды го дедим эле. Кечирип коюңуз, мен билбей эле». «Так, — деп адатынча профессор шыпты карады. — Мунуңуз жарабайт, жолдош староста». «Кечирип». Старостаны Ирсалаттын келиши ыңгайсыз абалга калтырды. «Так, так, — деп столду акырын чертти профессор. — Мына бул экөө, — ал алдындагы кагазга үңүлдү, — ким эле? Шаршеева менен Жайнакова дегендериңиз да төрөдүбү же аларыңызды да күтө туралыбы, жолдош староста?» «Жок, алар төрөгөн, агай, төрөгөн. Шаршееванын төрөгөнүнө 3 жума болду, а Жайнакованын төрөгөнүнө 13 күн болду». «Төзөк, булардын төрөгөнүн билет экенсиз». «Жайнакова менин келинчегим». Староста күнөөлүүдөй жер карап күңк этти. «А, кеп мындайбы? Андай болсо жөнү бар экен». Профессор кызыгып калды. «Кимдин атасы болдуңуз?» «Кыз, агай». «Кыз деле жакшы, жолдош староста, дурус. Бирок, урматтуу староста, — профессордун сөзү какшык аралаш чыкты, — жообуңуз дурус эмес. Ичим чыкпады жообуңузга». Староста лам дебей ылдый карады. Ирсалат профессордун бул сөзүнөн эле жагдайдын татаал экенин баамдап койду. «Кош, Пусуева, кана, сиз да билет алыңыз, — деди профессор. — Үлгүрүп каларсыз жооп бергенге». Ирсалат стол үстүндө жайылган билеттен бирди алды да, шыр көз жүгүртүп чыкты. «Канчанчы билет экен? — деди профессор. — Айтыңызчы». «13-. «Суроосун окуңуз, кандай экен?» «Манас эпосу — баатырдык эпос». Эң жакшы. Кана эмесе, даярданып туруңуз азырынча, деди профессор. Ирсалат алакандай билеттеги суроону окуганда эле жүрөгү жерге ыргып түшкөнүн сезди. Эми иш тамам. Түндөсү күйөөсү окуп бергенде мээсинде бир бүдүр жок. Эстейин дейт, эсине жара басып эчтемке илинбейт. Күйөөсү бапылдап эле үй менен бир болуп окуп жаткан. Андан эми эмне калды дейсиң? Ошондон көрө эринбей эле өзү окуп алса, бир ар сөз калар беле эсинде? Эми мынтип айласы таруудай чачылып кетпедиби? Профессордун түрү болсо, бу кишини бекеринен филфактагы эң сүрдүү адам деп айтпагандыр. Байкуш старостаны жерден алып көргө, көрдөн алып жерге салып атыр. Ирсалаттын башына эч балекет келбей, алдыртан жүрөгүн болкулдаткан коркунуч сезип турган боюн дүргүтүп, ээжа бербей өнө боюн ээлеп алды. Кантсе да өзүн өзү кармап, түндөсү күйөөсү окугандан бирдемкесин эстейин деди. Эстегенде эмне келчү эле? Профессорго эмнени айтмак? Күйөөсүнүн арадай жерден чарадай чыр чыгарып, мага уул төрөп бересиң дегенин айтсынбы же анын айлындагы колуна анатомия китебин кармап, таң аткыча Манас айткан көр манасчыны айтсынбы же күйөөсүнүн маекке түсүүчөн болуп Манас окуп бергенин айтсынбы же Шукшиндин экзамен деген аңгемесин, андагы профессордун мобу профессорго куюп койгондой окшош экендигин айтсынбы? Деги эмнени айтсын? Эсинде калгандары ушу тура. Же болбосо уят сыйтты жыйыштырып коюп, профессордон араң эле ысык жаныбар 3 деген бааны сурасынбы? Ошо бааны алса эле стипендияга жетерин айтсынбы? Ушундан башка ой Ирсалаттын мээсине келбей койду. «Кана, Пусуева, кезек сенде», деген профессордун сөзү бетине суу бүрккөндөй болду. Кана, Ирсалат профессордун жанына келип, билетин столго койду. «Так, биринчи сурооңузду айта бериңиз, кош кулак сизде», деди профессор. Кош, биринчи суроом, деди Ирсалат. Анын үнү титиреп чыкты. Ушул үндөн эле Ирсалаттын эмелеки абалы билинди. Манас эпосу батырдык эпос. Айта бериңиз, айта бериңиз. Профессор сөзгө сүкүт салды. Манас эпосу кыргыз элинин батырдык эпосу. Ал үч бөлүктөн турат. Алар: Манас, Семетей, Сейтек. Манас эпосу дүйнөдө теңдеши жок эпос, деди профессор. Ирсалатка бул сөз «окубапсың, кызым» деген сөздү айткансыды. Ал финдердин Калеваласынан 40 эсе, Индиянын Махабхаратасынан төрт эсе, гректердин Илиадасынан 36 эсе чоң. Ирсалат ушул сөздөрдү айтып жатса да, өзүн кечээ түнү окуган Шукшиндин аңгемесиндеги Игорь кошуну жөнүндө баянды билбей койгон студентке окшоштурду. Манас эл жерин коргогон баатыр болгон. Кыргыз элине кол салган душмандардын мизин кайтарып, деп Ирсалат кургак жөтөлүп алды. Элин жерин сактап калган Манас эпосун батырдык эпос дейбиз. «Конкреттүүрөөк айт, кызым», деди профессор. «Эпосту окудуң беле?» Окуган элем. Ирсалат бул сөзү калп экендигин билсе да, ушу калп сөзү аркылуу өзүн өз элинин жанынан жаралган эпосту окубаган адамдын катарына кошкусу келбеди. Окуган эмесмин десе, профессор эмне дейт? А баарынан уяттуу эмеспи? Окугам, агай. Профессор болсо Ирсалаттын эпосту окубагандыгын көзүнөн баамдап турду. Окуса, шыр эле кетпейт беле? Мындайлардын далайын көрбөдүбү профессор? Бирок ал Манасты окубаган студенттерин эч кечире албайт. Профессор ордунан турду да, Ирсалаттын сөзүнө кулак салмыш этип, өзүнчө ойлонуп калды. «Манасты да ушуга окшогон кыргыз кызы төрөсө керек, – деди ал. – Ушундай эле жөнөкөй аял төрөсө керек. Төрөп коюшуп өздөрү билбейт. Аялдарга кечиримдүү, а жанагы старостага окшогон жигиттеричи? Манастын канынан тараган жигиттерге Манасты билбей калуу кечиримсиз, кечиримсиз», – деди ал. Ирсалат Манас жөнүндө эмне билсе, баарын төкпөй чачпай айтып жатты. «Окубапсың, кызым, – деди профессор ичинде жаткан сөзүн сыртка чыгарып. – Окубапсың». Ирсалаттын үнү жип менен байлангандай буулду, эки бети кудум анардай кызарып кетти. «Окудум эле, агай, эсимден чыгып жатат», – деди Ирсалат актангандай. Ушул саам ичиндеги ымыркай кыбырап, сол жагына түйүлүп туруп калды. Ичин шуубураган олдоксон кыймыл денесин сыздатты. Боюндагы ымыркайда апасынын калп сөзүн байкай койдубу айтор, анын бул олдоксон тыбырчылашы ичин сыдырып, алтымыш тамырын чыңалта тартты. Ирсалаттын денеси сыздай түштү. Ирсалат боюндагы ымыркайдын кыймылын профессорго билдирбешке аракеттенди эле, бирок тырыша калган бет териси билдирип койгонсуду. «Манасты окубаганыңар уят, кызым». Профессор ордунан ачуулуу турду. «Өз элиңердин ушундай чыгармасын окубаганыңар уят. Манас деген биздин ата тегибиз, басып өткөн жолубуз, каныбыз, жаныбыз. Кыргыз ошо Манастан таркаган, эгер билсеңер. А силерчи? А тууралуу эки ооз сөз билбейсиңер. Уят, уят!» Профессордун кашы бир башкача серпилип, кабагы сүрдүү тартты. «Ушинтип бүгүн Манасты окубасаңар, эртең аны эстен чыгарсаңар, бүрсү күнү өзүңөрдүн кайдан жаралып, кайдан келгениңер да билбей калат экенсиңер да, туурабы? Мунуң жарабайт. Оку, кызым, оку», — деди да, Ирсалаттын столунун үстүндө жаткан зачеткасын колуна берди. «Ме, кызым, оку, окуп кел». Ирсалат зачеткасын колуна алды да, турган жеринен тура берерде өзүнүн оорлошуп баратканын чындап сезди. Зачеткасын караса, актай экен. Ирсалат профессорго өзүнүн кош каттыгын, окуганга чолосу тийбей жүргөндүгүн, ай сайын 40 сомдон төлөп, бир кемпирдин ижарасында жашап жатышкандыгын, азыр баа албай калса, стипендияга жетпей калаарын айтайын деди. Бирок мунун баардыгын эмне үчүн айтыш керек? Эптеп эле баа алыш үчүнбү? Болгондо да такыр окубаган, билбеген Манасты окуган экен, билет экен деп профессор Ирсалатка баа коюп берсинби? Койсун дейли бааны, аны аяган эч ким жок. Анан стипендияга да жетет, баарына жетет. Андан кийин болду да. Ирсалат өзү жакшы билет го, өмүр бою Манасты окубайт. Баа алгандан кийин аны окуп зарылбы? «Кызым», — профессор айтор мынтти, «кел, зачеткаңды төрөгөнү калыпсың, коюп берейин. Аман эсен төрөп алсаң, окурсуң». «Жок, агай, окуп келип анан тапшырам», — деди Ирсалат аудиториядан чыгып баратып. Профессор да Ирсалаттын сөзүн туура кабыл алгандай унчукпай туруп калды. Ал өз сөзүн ичинде кайталады: «Манасты да ушуга окшогон кыргыз кызы төрөсө керек, ушундай эле жөнөкөй аял төрөсө керек». Экзамен болгон күнү кечинде Ирсалат көз жарды. Ал уул төрөдү. Анын уул төрөгөнүн уккан күйөөсү сүйүнүчтөн маңдайы жарылып, жетине албай, алакандай кагазга: «Молодец, кемпир, заказды аткардың. Буюрса, үйгө телеграмма урдум. Эртең апам Кара Суудан келмек болду. Апам келсе, уулубузга кеңешип туруп ат коебуз», — деп, «Уул заказ кылган күйөөң Закирбай» деген сөздү жазып жиберди. Эртеси Ирсалаттын кайненеси Закирбай менен кошо келди. Ал киши 60тан ашып калса да чыйрак, баскан турган жагынан 30дагы келиндерди да жолдо калтырчу. Муну азыр да так эле терезенин түбүндө туруп алып: «Ирсалат, Ирсалат!» — деп айылда жүргөнсүп бакырып атыр. Үнү үчүнчү кабатка кулак алдынан чыккандай угулду. Ирсалат терезеге жакын келсе, ылдыйда чүкөдөй болгон кайненеси бирдемкелерди айтып эле кол жаңсап атыры, жаанысы угулса деңиз. Анын артында чөнтөккө колду салып коюп, «Заказ болсо аткарылды» дегенсип, ток пейил тарткан топчу мурун күйөөсү Закирбай турат. Кайненеси алаканын көрсөтүп эле, «Сага бирдемке жазып жибердик» дегенсип ишарат кылат. Жаанысы угулса дегин. Байкуштун сүйүнгөнүн көр, тим эле ооз оозуна тийбей, ырсая күлүп сүйлөп алган. Анын сөздөрү Ирсалатка түк угулбады. Төрөтканада жаткандарга тамак аш жеткирген аял келип, кайненеси менен күйөөсү берип жиберген аманатты Ирсалатка карматты. Ирсалат сумкени ачса, ичинде алма, сүт, нан, быштак, каймак бар экен. Конвертке салынган, шапалактай кат да жүрөт. Ирсалат эмне жазышты экен деп кызыгы артып, шапалактай баракты окуй кетти. Катка күйөөсү кайненесинин оозунан чыккан сөздүн бирин калтырбай жазыптыр. «Айланайын келиним, аман эсен көз жарып алдыңбы, кыйналган жоксуңбу? Уулуңду өп кой. Мен аябай сүйүндүм, кайнатаң да сүйүнүп болбой калды. Азыр кой тууттан колу бошобой жатат, колум бошосо эле келем деди. Эмне жейсиң, катка жаз. Оштон бешик ала келдим. Кудай кааласа, аман эсен чыксаңар, аны да көрөсүңөр. Ирсалат, эмчегиңди этият кыл, суук тийгизип алба. Эртели кеч кымтууланып жүр, азыр кыш, суук жаман, этиятта. Айтмакчы, уулумдун атын да таап койдук. Чоң атасы: «Манас койгула», – деди. «Манастай баатыр болсун», – дейт. «Кыргызың да ошондон таркаганбыз», – дейт. «Макулбу? Эми тезирээк чыккыла», – деп энең Каламкаш. Ирсалат ушул катты окуду да, денесин кандайдыр жылуулук сезим аралагандай болду. Керебетте жаткан ымыркайын терезеге алып келип, ылдыйда турган күйөөсүнө, энесине көрсөттү. Ирсалаттын колундагы ымыркай эч нерседен капары жок уктап атыр. Ага Манас деген ат коюлгандыгын, кыргыз кыргыз болуп ушул аттан таркаганын, өзү мындан кийин ошо Манастан калган тукумду улантаарын ымыркай билбей, мемиреп уктап атыр. Ирсалат: «Манасты деле мендей аял төрөсө керек», – деди ичинде. Ушул саам анын жадына профессордун мобу сөзү келди: «Кыргыз Манастан тараган». Ал терезеге жылып келип, ылдый карады. Ылдыйда чүкөдөй кайненеси сүйүнүчү коюнуна сыйбай, байма бай сөзүн кайталап атты: «Манас атасынын тукуму, айланайын, Манас атасынын».